жана True False дегендерди бекеринен көрсөткөн жокмун. Алар англис тилинде boolean values деп аталат. Кыргызча бул чоңдуктар, орусча булево значение. Бул теманы түшүнүш үчүн келиңиз мага маселени чыгарып көрөлү. Эгер де абанын температурасы 10 градустан төмөн болсо, меш иштеп баштасын. Алдыга чыгып кетпеш, салыштыруу жана чын жалгандардан баштайлы. Буга чейин бир аз изилдеп көрбөдүк беле? Сандарды эсептеп көрдүк, сандар менен иштеп көрдүк, анан салыштырууну көрдүк. Келиңиздер моу интерпретатордун ичинен эле ушуларды жазайын. Ооба, мына темп барабар 18, breakpoint. Breakpoint деген ошо жеткенде бир нерсе болсун дедик, 20. Температура 20-дан аз болот абы? Ооба, аз болот. Анда true дейт да. Жакшы, ошондо биз үйдөгү жана андай жылыткыч же болбосо жана кондиционер дегендерди элестетип көрсөңүздөр. Кандай бир деңгээлге жеткенде кондиционер түшүнөт, эми иштеп башташ керек деп. Ал жакта ошондой программа жазылган деп элестетсеңиздер болот. Сенсор бар, сенсор температура канча экенин айтат. Анан биз пульт менен монча градуста иштеп, ушунча градусту кармап турдайбыз, э? Ошондо температура салыштырылат, breakpoint менен ушу температура. Эми breakpoint деген мен өзүм азыр атап койдум, бул жөн эле текшер деп деле атап койсок болот, э? Текшер барабар 26 градуста турсун дейли, э, мисалы. Температура текшерден азбы? Туруу дейт. Булдук чоңдуктар ошо Джордж Бул деген 19-кылымда жашаган адамдын атынан коюлган. Ал ошол логикалык ошо булдук алгебра деген бар, ошо булдук алгебраны негиздөөчүсү. Ошо бардыгы ошол чын жалганга кадап койсок болот, бардыгын true false деп. True жана false'ту светофордун жашыл жана кызыл өңдөрүндө элестетсек болот. Эгерде true болсо жакшы, жакшы жаман деп айткан бул туура эмес. True болсо анда мондай иштесин, болбосо мындай иштесин деп мисалдарды көп көрө баштайсыздар. Мындан ары мисалдын жазылышы мындай болот, э. Мен буга чейин айтып кеткендей логиканы мондай алып жазып чыгабыз. Программа, кичинекей программаны азыр редактордон иштетип көрөлү. Бул биздин жанагындай акылдуу мешибиз дейли. Температураны карайт, анан биз орнотуп койгон пульт менен орнотолу дейли ошол температураны. Бул жерде болсо мешти иштетүү же иштетпей жөн эле кармап туруу деген логикасы жазылган дейли. Эми андан токтотуп туралы, биякты мына иштетели. Мына меш иштесин дейт. Температура 18 болуптур. Биз ошо 20 градустан иштеп баштасын дедик эле, меш иштесин дейт. Ал эми эшик жылып кетти дейли. Эшикте 26 градус болуп кетти дейли. Анда чыдаса болот дейт да, үй анчалык суук эмес, чыдаса болот дейт. Биз азыр бул if else эмне экенин, канча жазылат экенин түшүндүрөлү, бирок ага чейин ошол булдук чоңдуктар тууралуу айтып берейин деген. Ошо могу жерде экөөнүн салыштыруусунун натыйжасында true отурушу мүмкүн да. True иштесе меш иштесин дейт. Эгерде бияк false болуп калса анда бияка кирбейт, мунусуна кетип калат. Ошондо мэрдеги жана салыштыруу салыштыруунун натыйжасында true чыгат же false чыгат. Буга чейин өзүңүздөр күбө болгонсуздар. Мына моунда салыштырып чыккабыз, э. Чоң кичине дегендер true false деген. Эми жалаң эле мындай сандар менен салыштырууда true false чыкпайт. Булдук чоңдуктар тексттерге да байланыштуу болушу мүмкүн. Келиңиздер мисал келтирейин кичинекей. Python дейли. Мисалы моу текст. Бул текстке барабарбы? Албетте барабар.
Ал эми мындай айтсак, мындай кылсак болот. Могу текст мындан чоң болобу же кичине? Чоң эмес, кичине дейт. Эмне үчүн? Бул ар бир тамганын өзүнүн бир дареги бар экен. Ал дареги мондай сан менен берилет экен. Аны мо орт дегенден алабыз. Орт. Анан ви дейбиз. 118. Ошондо кимиси чоң болуп атат? Мага В-ныкы 118 экен, А-ныкы болсо Э тамгасыныкы 97 экен. Ошондо 118 97ге караганда чоңураак экен. Ошого карап салыштыруу жүрүп атат да. True false деп. Эми буга көңүл көп деле бурбайлуу болуңуздар, көп деле укмуш деле пайдалуу маселе эмес, бирок кез кезде ушундай нерселер келип калат да. Бирок текст салыштыруу көп колдонулат. Ошону менен булдук чоңдуктар тууралуу айтып бердим. Бирок ушуну менен токтоп калбайбыз. Булдук чоңдуктары бул программалоонун фундаменталдык